Так, Москва жамаат, карагыла, шытырга сатылат мына машиначы. Шытырга сатам дейт. Мындай дейт ээсичи: почти 5 жылдан бери биздин колдо дейт машиначы, 5 жылдан бери айдайм дейт, туугандар. Состояние дың дейт, мотор, коробка, ходовой дың дейт. Кузов деле живой экен, көрсөңүздөр болот, мына өзүңүздөр делечи, мына көрсөңүздөр болот. 2019, 1.6 автомат. Буюрса, бааны 650 миң деп коюп койдук, мынакей түшүп берет экен. Өзүнө жакшы эле актады дейт машина, эми от души эле сатам дейт. Вот. Анан алмашуу жолдору бар экен, кыргыз номерде машинаңыздар болсо, алмашуу жолдору дагы бар экен, жамаат, карагыла. Бааны буюрса 650 миң деп коюп салдык. Друзья, 650 тысяч рублей. 19 год, 1.6 на автомате. 650 тысяч рублей. Конечно, будет хорошая скидка, да. Вот, звоните. Будет скидка, будет торг. Лобовой трещинасы бар экен, лобовойду, жамаат. 5 жылдан бери айдайт экен почти. Кузов дагы таза экен. Ичин айтсаңыздар, мына. Таптаза. Буюрса, сатылып кетет мына, карагыла да. 600 тегереги берет мына машинанычы, плюс-минусчу. Плюс-минус берем дейт. 19, 1.6 автомат. 560 миң пробегте, видеорегистратор бар. Ичини көргүлө. Мынакей, жамаат. Буюрса, сатабыз машинаны. 650 миң. Торг у капота. Сүйлөшүү жолдору бар. Номер телефондорду калтырабыз. Ассаламу алейкум, жамаат. Чала бересиздер.